Жыл башында Кадамжай районунун Ирелеш айылында күйөөсү аялы мыкаачылык менен муунтуп өлтүргөн окуя Кыргызстандагы аялдар мамлекеттин камкордугуна муктаж экендигинен дагы бир ирет айгинелеп койду. Bir жыл мурда эле күйөөсүнөн токмок жеген келин боюнча милицияга арыз жазылганы менен эч бир чара көрүлбөй, анын айынан ушул өрөй учурган окуя жүз берди дешет маркумдун жакындары. Ушундай эле окуя 2023-жылдын сентябрында Бишкектин четиндеги Селекция айылында да катталган. Анда 36 жаштагы Асель Ногойбаеваны мурдагы күйөөсү мыкаачылык менен бычактап, келин оор абалда ооруканага түшкөн. Булар коомго белгилүү болгондору гана. Ондогон келин кыздар зөкүрлөрдүн зордук зомбулугуна кабылып, бирок аны ачыктай албай жүргөндөрү канча. Баткенде жүз берген келиндин үрөй учурган окуясынан кийин УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев өзүнүн Facebook баракчасы аркылуу зомбулук көрүп жүргөн кыз келиндерге кайрылып, ар бирине мамлекеттин өзгөчө камкордугунда экенин билдирди. Запкы жеген ар бир аял токтоосуз аймактагы УКМКнын кеңселерине барыңыздар деди. Бул билдирүү кыргызстандык аялдарга чоң күч берип, жашоого болгон үмүтүн кайра жандырды. Аялды кор туткан ушул замандын оош кыйышынан кабарчыбыз Нургазы Жайнаков кенен кеп салат. Эч качан бурмаланбасын. Суралабыз шуну президенттен суралабыз. Сапаргүл Пиржанова бир тууган сиңдисинин өз күйөөсүнүн колунан мыкаачылык менен өлтүрүлгөнүнө дагы деле ишене албай турганын айтат. Акыркы сапарга узатаар алдында көргөнү боюнча жаш келиндин денесинде бүтүн жери калбай токмоктолгон белгилер бар болгон. Мындан бир жыл мурда да катуу токмоктолгону боюнча милицияга арыз жазылса да, тиешелүү жазасын албагандан кызыбызды өлтүрүүгө чейин барды дешүүдө. Үрөй учурган окуя боюнча акыйкатты издеп өлкө башчысына жана Камчыбек Ташиевке кайрылууга аргасыз болуп жатам дейт. Шунчалык бана мыкаачы болобу, айбанам кубайт болушты, айбан. Чындай күймөгө жалыбыз күл болуп кетип атат. Өмүр бою берсин, өмүр бою берсин. Мурундагы бергенбиз караган жок да. Карабай калып кеткен, шунун аркасында болуп атат бардыгы. Чара көрүлгөн жок, мисалы, чара көрүлгөн, көрүлбөгөнү биз билбей калдык да, мисалы. Эч ким бизге айтпады да. Силер мына ишиңер боюнча мына мен паланчы, пустанчы тергөөчү ушундай чараларды карадым, көрдүм. Же мындай ушунча суткага киргиздим, же мынанча штраф, мынанча суммадагы өлчөмдөгү штрафты бердим. Аяк-бuyakта эч кандай бизге результат бербедилер да. Өлкө аймагында мындай үрөй учурган окуялар ондоп саналат. Мындан улам Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев зордук зомбулукка кабылган кыз келиндердин укугун коргоо боюнча билдирүү жасады. Ал ушул жылдын башында Кадамжай районунда күйөөсүнүн ур токмогунан каза тапкан 23 жаштагы келиндин тагдыры аянычтуу аяктаганын билдирип, Facebook баракчасы аркылуу кыз келиндерге кайрылды. Урматтуу кыз келиндер, эгерде сиздерге зордук зомбулук көрсөтүлүп жатса, тез арада ар бир райондо жайгашкан УКМК кеңселерине барыңыздар. Энилер аялдарды, кыз келиндерди сактап, коргоп жана жардам берүүгө милдеттүүбүз. Эне бар, үй бүлө бар, мекенибиз болот. Маркум 23 жаштагы Айкыз Калмырза кызы Баткен районунун Карабак айылында төрөлүп, биринчи топтогу майып, сүйлөө мүмкүнчүлүгү жок болгон. Кыздын өлүмүнө себеп болгон күйөөсү да сүйлөө мүмкүнчүлүгү жок болгондон эле 16 жашында Кадамжай районунун Ирелеш айылына турмушка узатышкан экен. 7 жыл бирге жашап, 2 кыздуу болгондо өткөн жылы зомбулуктун айынан 2 жолго түшкөн. Кичүү кызы келиндин колунда калгандыктан кайын журту жаңы жылга жакын жараштырыптыр. 3-4 күн өтпөй кайгылуу окуя жүз берип отурат. Кекиртек манетти эзик тиштеген да. Ана шейт ezilip калган да. Кекиртек. Ана мойнуну мантип эле сындырып койгон. Сындырып эле койгон мойнун. Сапсын майнам токтобой, кан токтобой, зорго жуудукчу 5-6 болуп мен өзүм уякка ударып, буякка ударып, бүт денесини көрдүмчү. Жуудум да, баары жогун жуудумчу. Мына жамбаштары я мына булчуң жамбаштарым көк эле да. Шу тепкен да мынандай шапалак көк эле. Мана булчуңдарым тебген аркасы тили бүтүн жери жок. Аркасынан куу баран ошо немен алды. Кызды кесен кетер, кызды бер деп Жанжаркан Минехан шитан буу өлтүргөн деп ататтар. Бир көзү көгөргөн, колдорун мына эки колдордун алдылары көгөргөн. Бир кече жууганда көрсө кыздар айтат, башым жарылган дейт да. Ошо энди мен акыйкат менен чечип,
өмүр бою каршы жаза колдонуусун сураган да. Баткен облустук ички иштер башкармалыгы бул факты боюнча адам өлтүрүү беренеси менен маркумдун күйөөсүн кармашкан. Учурда убактылуу жайга киргизилип, тергөө амалдары жүрүп жатканын билдиришти. Өткөн жылы милицияга үй бүлөлүк зордук, зомбулук боюнча 327 учур катталып, коргоо ордери берилген. Сандарга карап көрсөк, Баткен облусунда ар күнү үй бүлөдө бирден окуя катталыптыр. Бул окуя боюнча адам өлтүрүү беренеси менен 122 берене негизинде кылмыш иши козголуп, Кадамжай районунун тургуну 32 жаштагы тургуну убактылуу кармоочу жайга киргизилип, тергөө амалдары жүргүзүлүүдө. Кыздын жолдошу кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилди. 2023 жылдын 20 сентябрында Бишкектин четиндеги Селексия айылында 36 жаштагы Асел Ногойбаеваны да мурдагы күйөөсү мыкаачылык менен бычактап, келин оор абалда ооруканага түшкөн. Шектүү кармалып, факты боюнча кылмыш иши козголгон. Аял киши айласынан күчтүү болот экен да. Психологторго кайрылган жарандардын 30%-ын үй бүлөлүк зордук, зомбулукка кабылган кыз келиндер экени белгилүү. Чыр-чатактар көбүнесе үй бүлө курууга толук даяр эмес, жетишпестик, туугандардын кийлигишүүсүнөн келип чыгат дешет адистер. Үй бүлөгө кийлигишүү, ошол эле кыскануу, ошол эле жетишпестиктин негизинде, ошол эле караңгылыктын негизи деп айта алам да. Эми себептери көп. Физический зомбулук бул бир түрү. Эмоционалдык зомбулук менен келгендер көп. Себеби баягы аял өзүн такыр эле жоготуп койгон, өзүнүн баалуулугун, өзүнүн ким экенин, жеке өзүн тааныбай калган учурлар деле болот да. Камчыбек Ташиевдин билдирүүсүнөн кийин укук коргоо органдары үй бүлөлүк зордук, зомбулук боюнча кайрылууларга астейдил маани беришсе деген пикирлер айтылууда. Анткени көпчүлүк кайрылуулар сотко жетпей эле жабылып калат. УКМК төрагасынын билдирүүсү өлкөдөгү аялдарга дем берип, өз укугун корголуусуна жана кайгылуу окуялардын алдын алууга белги болду дешет. Зордук, зомбулук көрсөткөн эркектерге кичине мындай бир сес болуш керек. Бизге дагы мындай бир камкордук, бизге дагы мындай бир бизди коргой ала турган орган бар деп эл билиш керек. Ойлойм ошол зордук көрсөтүп келген күйөөлөргө, кайненелерге дегеле ошол бул кыйноолордун алдын алуу бир чоң иш-чара деп ойлойм. Ыраазычылык берем Камчыбек Ташиевичке. 2023 жылы өлкөдө 11 миңдей үй бүлөлүк зордук, зомбулук боюнча Ички иштер министрлигине маалымат түшкөн. Анын 10 миңдейи ырасталып, коргоо ордери берилген. Бириккен Улуттар уюмунун өнүктүрүү программасы зомбулуктун бул түрүнө байланыштуу козголгон кылмыш иштеринин 90% түрдүү себептерден улам сотко жетпей жабылып калып жатканы маалымдалган. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу. Мына ушундай өзөктүү материалдар менен программабызды жыйынтыктайбыз. Күндөмү жыйынтыктын акыркы кабарлары Регион телеканалынын социалдык тармактагы баракчаларына да жайгаштырылды. Студияда мен Азамат Абдиев болдум. Кайрадан бир аптадан соң амандыкта көрүшөлү.